Саламатсыздарбы! Менин ротация боюнча көз карашым: Садыр Нургожоевич, биздин өлкө башчыбыз, 29-январда жарлык чыккан, ушул ротация, акимдер ротация боюнча иш жүрөт деп. Буну мен өзүм жеке инсан катары туура кабыл алдым. Анткени ар жерде жаңы өзгөрүү болуш керек, жаңы коом тазаланыш керек. Ошон үчүн мен Садыр Нургожоевичтин жүргүзгөн саясатын колдоп, өзүм ушу Жети Өгүз районуна аким болуп, азыркы күндө дайындалып келдим. Менин ишиме негизги пландарым: ушу эл менен тыгыз иш алып баруу, элдин көйгөйүн оң жагына оодарып, ушу Жети Өгүз районунун экономика тармагын бийик деңгээлге чыгарып, өзүм как финансист катары киреше бөлүгүн көзөмөлгө алып, жеке айыл өкмөт башчылары менен, айыл өкмөттө шайланып келген депутаттар менен чогуу бюджетин талкуулап, ушу экономикасына болгон өзүмдүн салымымды кошсом деген чоң ой максаттарым бар. Акимиатта, ушул район жетекчилигинде түзүлгөн команда менен эле иш алып бара бересиз да? Келерим менен ушу аппарат кызматкерлерин топтоп, баардыгынын резюмесин алып, стаждарын алып, бир сыйра карап чыктым. Буюрса, ушу аппарат кызматкерлери менен аягына чейин жакшы иш алып барам деген ой максаттарым бар.